Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 27-сентябрь 2025-жыл. Мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган Кызыл Байрак айылынан сатыла турган 600 соток жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат. Сонун жерде, мына, суу, свет, газ, бүт баардыгы бар экен, интернет келген, шаарга карайт. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Западныйдагы Ишкаман айылына киресиздер. Түз жүрсөңүздөр, Ишкаман бүтөт, анан Кызыл Байрак айылы башталат, билесиздер. Сол жакта карасаңыздар, Кызыл Байрактын кире беришинде, сол жакта, чоң жолдун жээгинде «Кызыл Байрак айылы» деген жазууну көрө аласыздар тактайчада. Андан өтүп, 200 метр дагы Кызыл Байрак тарапка жүрсөңүздөр, мына үйдү көрүп атасыздарбы? Ошонун нары жагы продуктовый магазин, чоң жолдун боюнда. Магазинден өтүп, солго бурулуп, анан могул жерден кайра мына мен айткан көчөгө бурулуп киресиздер. Бул жакта катар катар участоктор, булар эмес. Бул жака дагы 100 метр жүрүңүздөр, ошол жактан жер участок жөнүндө маалымат берем, көргөзөм, тааныштырам, туугандар. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган жер участокко келип калдым. Мен көрсөткөн көчө менен бул жака 100-150 метр гана кирип келесиздер. Бул жака жүргөнүңүздөрдө, мына көчө бул жака дальше кетет, каналды бойлоп, анан жанагы жаңы конушторго дагы чыгып кете турган жол бар, ошону да эске алып коюңуздар. Ушул көчөнүн эле мына сол тарабында сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. 6 соток, кызыл китеби бар, техпаспорт, проект, бүт баардык документтерин даярдап койгон, эч камсынбаңыздар. Анан мына көчө тарабы пескоблок забор менен тосулган, ворота орнотулган. Ушул жер участок. Башында эле айтып коеюн, баасы келишим баада. Ээсине чалсаңыздар, баасын өзү сиздерге айтат же WhatsAppтан жазасыздар. Эми жүрүңүздөр, кирип, жер участок жөнүндө шашылбай информация берейин. Тегиз, пустой. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, могул жер Кызыл Байрактын каналы, а каналдын наркы бети жаңы конуш, ал жакта дагы үйлөр толтура, билесиздер. Могул жака жүрсөңүздөр, ошол мен жанагы айткан магазин 100-150 метр гана чыгат. Магазин жанынан маршрутка өтөт, 127- маршруткачы, шаардын бурч бурчтарына каттап турсаңыздар болот. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу бар могул жакта, газ дагы бар, бир 100 метр, свет бар. Могул жак арык, туугандар, могул жак канал, арык менен каналдын ортосу болуп калат ошондо. Жер участок нак акчага сатылат, эч кандай вариант обмен, квартира, машина жок дейт, только нак акча, туугандар. Мына ушул жер участок, көрдүңүздөрбү, тептегиз, пустой, каалагандай фундаментти куюп, үйдү сала бересиздер. Анан бул жагы мына талдар турат го, ал жер мындай, кандай десем, арык, мындай чоң канал дагы эмес, ал жагынан кыжаалат болбоңуздар, жөнөкөй эле арык экен. Могул жер өзү каналдын бою акысы болот, мындай көчө. Ал жакта бир үй бар, ушул эки үй болуп калат экен көчөчү. Эки үйгө гана тиешелүү бул көчө, ошону эске алып коюңуздар. Мындай машинаңыздар менен кирип чыгып турасыздар жер участоктарга. Азыр сиздерге узун туураларын түшүндүрөйүн, анан ал жагын өзүңүздөр түшүнүп аласыздар. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар. Себеп дегенде, сонун жерден чыгып атат. Западныйга, адашпасам, бир 4 километр гана чыгат западный круговойуначы, базарларга жакын. Эми узун туураларын түшүндүрөйүн. Мына пескоблок забор коштаныкы, ошол жактан могул мен тарапка 14 метр, анан бул жака 35 метр пескоблокко чейинчи, пескоблоктон бул жака көчө тарабы 18 метр, бул жагы кайра эле 35 метр. Кыскасы, таза 6 соток. Бирок мына арыктын өзүнүн жери болот да мындай, аны кошкондо фактически 7,5 ушундай чыгып калат. Парковочный место кыла аласыздар, гараж, сөрү коюп алсаңыздар болот, карап көрөсүздөр эми. Кыскасы, кошумча жер бар. Ошол беш кошкон эл, суусу, свети, газы. Газ нары жакта, 100 метр нары жакта, ал жактан бул жака тарттырып алсаңыздар болот. Интернет, вайфай келген. Кыскасы, шаарга карайт, келечеги бар сонун жер, шамал, тынч. Эми баасын айтайын десем, баасын ээси сиздерге өзү айтат экен. Чаласыздар же WhatsAppтан жазасыздар, өзү сразу баасын айтып коет. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай сонун жер участокту колдон чыгарбаңыздар. Техпаспорт, кызыл китеп, проект, бүт баардык документтери даяр, анан нак акчага сатылат.